Учурда Разия Өсөрова 72 жашта. Атасы 1945 жылы согуштан жараат алып келгенине карабай, калыбына келтирүү, чарбаны көтөрүү учурунда актив болуп, айылдык кеңеште, андан кийин райондук жетекчиликте иштеп турган. Ошол учурда атасы каза болуп, жалгыз бой апасы менен жетишпестик учур болсо да, мээнеткештик аракети менен жетилген кыз аракетчилдикке калыптанган. Атам өзү райком болуп, сельсовет болуп иштеген. 41-ci yılı soğuşka katışkan, 45-ci yılı soğuştan putunun uçunu oğ alıp getken. Şu soğuştan 45-ci yılı kegen. Selvana selsevet bolu iştep jürgün. Selsevet bolu iştep jürüp, kayta raykon bolu kotorulganda düşmanlar 64-ci yılı 9-cu may günü öltürüp koygan. 39-u da ölgön. Apam özüm galim bolu iştegen. Кийин анан атам өлгөндөн кийин иштебей койду. Ошону менен бизди ошо дыйканчылык менен эле эме кылып багып жүрдү. Эми атаң өлүп калды, мен иштебейм деп иштебей койгон да. Орто билим алгандан кийин кыз келиндердин кесиби эмес дегендерге карабай агрономдук кесипти тандаган экен. Мен өзүм 69-70 жылы бүткөм. Окууну бүткөндөн баштап эле мектептен иш сапарым мектептен баштадым. Анан агрономистке тапшырдым. Окууну бүтүп, 74-төн баштап анан ушул айыл чарбасына өтүп кеттим. Баштап мектепте иштеп, анан агрономдук кесипке өткөн Разия Өсөрова айылда бригадир болуп, тамеки, жүн, жүгөрү, эт, сүт өндүрүүдө алдыңкы көрсөткүчтү камсыздап, белдештерде утуп чыгып, уюштуруучулук аракетчилдиги менен Ленин ордени, ардак төш белге, Москвадан ардак грамоталарды алганы ага дагы да дем берген экен. Şu kança kança sıyılıklarga yetişip buna Lenin ordeni verdi. Onu şol alan künüyle yok atıverdim. Urda atıverdim kaşılığıma koşup. Frunze'nin özü de urda atıverdim. Anan Videnka'dan kumiş medal aldım. Onu Videnka'dan bir cül gülen menin Moskva'da verdi. Videnka'nın özü de. Anan maşına verdi. Ошояктан алдым. Бригадир болуп иштеп жүрүп, жүгөрүнөн Нива комбайн көрүнбөйт эле. Оргондочу 70% аткарган. Ошодон берген. Анан кийин Ардак белгиси орденин ошодон берди. Анан тамекиден 170% аткарган. Ошодон анан Ленин ордени берди. Машина берди, биден кадан эме берди, ушу тамеки, жүгөрү ошолордон алып жүргөм да. Көп жылдык эл менен иштешүү, калк кызматында болуу менен өкмөт казынасын толтуруу, мамлекеттик кирешени арбытуу үчүн өз жеке турмушун да унутуп, көпчүлүккө жаманда көрүнүп, бирок көздөгөн максатынан кайткан эмес. Баары мамлекет үчүн, элдик казына үчүн деп түнкүн тыным албай, жумушчуларды да тындырбай жүрүп, анан элдик адамга айланган. Тутка алып чыгат эле маялдарды. Саргы саат 6-да апчым кетчүмүн да. Себеп короолор албыз, жете албайбыз. Абитте барсаң эч канча иш жасабайсың. Жумуш кыла албайсың да. Ошондон саат 6-да бүт да дөң башка чыгып бакырат элем, бүт аялдар чыгат эле. Чыкпаганы көшөгөнүн ичинен, шванердин ичинен сууруп чыгып алып чыккан күндөрүм болгон. О ток капанын ичине кирип алып, ток кападан жүлүп чыккан күндөрүм болгон да. Анан бардыгы баарыбир бул алып чыгат дейт эле дагы. Ушу түнү менен нанын жаап, түнү менен кирини жууп, о маалда үкөм аялдар шунчалык таза, чистый, плотный болгон экен да. Ушу келип түнү менен таарын кагып, полун жууп, кайта килемин салып, таң аткыча кирини жууп, нанын жаап, саат 6-да ишке кагыштык чыгып кетет эле да. Азыркыда эмес эле, кыйын эле о мезгилде. Мисалы үчүн өрүктү нормага бөлүп берет элек. Одон баягы кургаткан өрүктү кайтып прием кылып нормасын алат элек. Эми бүт эле сай малда кыйын болгондо сүт жийганбыз, жүн жийганбыз, төл жийганбыз ушинтип сайызда өтө катып иштегенбиз да. О малда сен жейсиң, сен ичесиң деген болгон эмес да.
Biz el üçün, tölkü el üçün işteysin degende. Эстер тараганы дароолу чегерадагы Көкташ айылына башчы болуп калган Разия Өсөрованы колхоз совхоздогу түйшүктөн да оор маселелер менен алектенүүгө аргасыз кылды. Такталбаган чегерада эки элдин күн сайын тиреши, айыл тургундарынын бейкуттугу, чыңалуулар, тириштерди жөнгөрүү, ар бир майда пикир келишпестик да айыл башчыны түйшөлтүп турду. 23 жыл айыл башынын айлыгын жеп элди ve işte emgek kılıp bunda, yer için, el için. 13 yolu santimetre çıkmayı oktun içi de yürüdüm. 23 yıl ayıl başçılık, elge olgun dilgir emgek, eldin kızı atıktırdı. Talıkbas meyenet, ağ emgek jetkirgen mınday suyurma tartında kanca tüyüşük bar ele. Kiyinki muğunda çın ıklastan hareketi, kal osu menen elge emgekin arnasa deyit. Men azırda iştep jatkan jaştarga şu aytıp ketetilim, iştesenir, tölkü el için. Жерибиз үчүн, Кыргыз Республикасы үчүн эмгек кылыш керек. Биринчи биздин Кыргыз Республикасында тынчтык болуш керек. Эмгек кылыш керек. Чын жүрөктөн элибиз үчүн, жерибиз үчүн эмгек кылышыбыз керек. Ошондо гана Кыргызстан өнүгөт, өзүбүз эм өнүгөбүз. Анан балдарыбызга ошондо туура тарбия бере алабыз. Жүрөк таза болуш керек. Сенин кылган ишиң элиң үчүн, жериң үчүн болуш керек. Мен өзүм мына көрүп турасыңар. Dünya ciganım yok, bayganım yok, el katarı. Şu künümdük turmuşum ötöt. Çegaracı apa atıgıp, birkança sıylıktar, Kırgız Respublikası'nın mamlekettik jana eserdin mamlekettik sıylıktarına tatıgan Razia Ösörvanın emgekleri Ali Kövestilet.